Бразилияда 2014-жылдагы президенттик шайлоо кампаниясынын иши кайрадан сотто каралууда. Андагы талапкерлер мурдагы президент Дилма Русефф менен учурдагы өлкө башчы Мишель Темердин ишин иликтөө башталды. Алар 2014-жылы шайлоо учурунда үгүт иштеринде мыйзамсыз акча алып жүрүшкөн деп айыпталышууда. Андагы шайлоодо Дилма Русефф жеңишке жетишип, президенттик кызматка келген эле. Буга чейин Русеффтин жактоочусу иш менен толук таанышып чыгуу үчүн убакыт керек деп сот отурумун жылдырууну өтүнгөн. Жыйынтыгында экс-президенттин иши боюнча сот отуруму 6-июнь күнү болуп өттү. Hoje foi um julgamento inicial. Бүгүн сот отуруму болду. Жакшы жаңылык угузабыз деп ойлойм. Сот карап чыгып бишти жабат деген ишенимдебиз. Эгерде прокуратура карап жаткан иште сот Мишель Темерди күнөөлүү деп тапса, анда ал президенттик кызматынан кол жууп калуусу ачык. Бул дегени Бразилия 1 жыл ичинде 2 президентти алмаштырат дегенди түшүндүрөт. Мурдагы президент Дилма Русеффке өткөн жылы коррупциялык иштерге байланыштуу импичмент жарыяланып, ордуна Мишель Темер президенттикке дайындалган болчу. Бүгүнкү күндө Темердин жактоочусу 2 президенттин ишин 2 башка кароону талап кылууда. Айтымында 2014-жылы Русефф президенттикке аттанып жатканда Мишель Темер шайлоо кампаниясына каражат которуп жаткан булактар боюнча толук маалыматы болгон эмес. Ага катар Мишель Темер өзүнө карата айтылып жаткан күнөөлөрдүн баарын четке кагып келүүдө.